Урматтуу Кыргыз Республикасынын жарандары! 2024-жылдын 18-июнунан баштап Б, С вирустук гепатиттери менен АИВдин биздин өлкөдө жайылуусун жана тобокелчилик факторлорун аныктоого багытталган улуттук изилдөө башталат. Саамалык Кыргыз Республикасынын бардык аймактарын камтыйт жана капысынан тандалып алынган үй чарбаларынын тургундары арасында жүргүзүлөт. Бул изилдөөнүн алкагында 5 жаштан 17 жашка чейинки курактагы балдар жана 18 жаштан жогорку курактагы адамдар арасында сурамжылоо жүргүзүлүп, венадан кан алынат. Сурамжылоо менен венадан кан алуу Саламаттык сактоо министрлигинин атайын даярдалган командасы тарабынан ишке ашырылат. Коопсуздук үчүн үй чарбаларын кыдырган адистер атайын белгиленген бейджиктерди тагынышат. Урматтуу жарандар, эгер сиз изилдөөнүн катышуучусу болуп тандалсаңыз, иш чарага колдоо көрсөтүүңүздү суранабыз. Сиздин салымыңыз Кыргызстандын жалпы калкынын ден соолугун жакшыртууга жардам берет.